19 жылы түрмөдөн чыкканда эле эмени кечирип койсун аты аталгандар. Ошол кезде жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков Сооронбай Жээнбековдун атынан айтып шайлоого ички саясатка катышпай эле аксакал болуп элчи болуп жүрбөйсүзбү? А мен сот ишим бүтсүн, сиз макул болсоңуз бир айда сот ишиңиз да бүтөт, указ да чыгат деди. Бул 19 жыл болуп аткан. Жок, мен партия шайлоого катышабыз деп койдум. Ковид болуп ооруканада жатып калдым. Анан ошону айткандан кийин сотту тездетип шайлоого катышпаш үчүн соттоп жиберелик деди окшойт. Мени издешип больницада жатат десе